Bugün New York sotunda Centera Gold kompaniyasının kumterdü bankrot dep tanuu tuuralu arızı karalmak, birok sot oltürümü bolgon jok. Azırınça sebepleri aytıla elek. Bul tuuralu jeke bulaktarına tayanıp Akpres jazıp çıktı. Bugünkü kündö kumtörgeni boyunca eki sottuk териштирүү жүрүп жатат. Centera 16 майда Швециянын арбитраждык сотуна кайрылган. Ошондой эле New York эл аралык сотуна Кумтөр Gold компаниясын банкрот деп жарыялоо жөнүндө өтүнүч келтирген. Учурда New York сотунун чечими күтүлүүдө. Centera биздин өлкөдө катталган Кумтөр Gold компаниясын банкрот деп жарыялоону көздөп жатат. Эгерде бул маселе Centera'nın пайдасына чечилсе, анда Кумтөр кенинеги жумуштарды токтотууга аргасызбыз дейт. Экология жана климат боюнча мамлекеттик комитеттин башчысы Динара Кутманова. Анын айтымында Нью-Йорктогу сот процесси соңуна чыкмайынча Кумтөр менен байланышкан башка сот чечимдери күчүнө кирбейт. Мисалы, бүгүнкү күндө 260 миллиард сомдук санкция боюнча соттун чечими токтоп турат. Бардык чечимдер токтотулду. Centera бардык жактан тоскоолдук жаратууда. Тышкы башкаруу тарабынан бардык чечимдер тоңдурулган. Себеби Кумтөр Gold компаниясын банкрот деп жарыялоо өтүнүчү канааттандырылса, анда алтын кендеги ишти токтотуш керек дейт Кутманова. Москванын жанындагы МТШ шаарында 9 жерине бычак сайылып өлтүрүлгөн кыргыз кызынын жансыз денеси табылды. Бул тууралуу жергиликтүү газеттер жазып чыкты. Маалыматка ылайык, кылмыш 6 августта түнү ишке ашкан. Айыпталуучу кызга кол салып, сумкасын тартып алууга аракет кылган. Кыз каршылык көрсөткөндө кол салган адам бычак алып чыгып, далысына 9 ирет сайып жиберген. Маркум алган жаракатынан улам ошол жерден каза болгон. Россиянын тергөө комитети кол салган адам күнөөсүн толугу менен мойнуна алгандыгын, ага карата киши өлтүрүлгөнүн беренеси боюнча кылмыш иши козголгондугун кабарлады. Белгилей кетсек, маркум 19 жашта болгон. Кылмыш катталган кечинде англис тили курсунан үйүнө бараткан. Президент Садыр Жапаров 2021 жылдын 11 мартында Ташкент шаарында кол коюлган Кыргыз Республикасынын өкмөтү менен Өзбекстан Республикасынын өкмөтүнүн ортосундагы Кыргыз-Өзбек өнүктүрүү фондун түзүү жөнүндө макулдашууну ратификациялоо тууралуу Кыргыз Республикасынын мыйзамына кол койду. Фонд Кыргызстандын экономикасынын приоритеттүү тармактарында өзүн-өзү актаган долбоорлорго займ берүү, капиталына катышуу жана башка финансы инструменттерин пайдалануу менен Кыргызстандын аймагында катталып жана ишмердүүлүгүн жүргүзгөн чарба субъектилерине каржылык колдоо көрсөтөт. Фонддун уставтык капиталы 50 миллион АКШ доллары болуп, ал Өзбекстан тарабынан салынат. Кийинчерээк уставтык капиталды 200 миллион АКШ долларына чейин жеткирип, аны эл аралык уюмга айландыруу пландалган. Салык кызматы жарандарга 1 сентябрга чейин унаа салыгын, 2 сентябрга чейин турак жай менен жер салыгын төлөө керектигин эскертет. Салык кызматы салыкты төлөөгө дагы 2 жума калгандыгын белгилеп, аны акыркы учурга калтырбоого чакырат. Салыкты банк, почта бөлүмдөрү, төлөм терминалдары, мобилдик жана интернет банкинг аркылуу төлөөгө болот. Убагында төлөнбөгөн салык үчүн жарандарга 1000 сом, юридикалык жактарга 5000 сом айып салынат. Кыргызстанда Кореянын копия борбору ачылды. Бул үчүн Кыргыз улуттук университетинин ботаникалык бага аянтчасынан 2 гектар жер бөлүнүп берилди. Борбордун ачылыш аземине айыл суу чарба жана региондорду өнүктүрүү министри Аскарбек Жаныбеков, Кореянын Кыргызстандагы толук ыйгарым укуктуу элчиси Ли Вон Же, улуттук илимдер академиясынын окумуштуулары, коомдук ишмерлер жана агрардык тармактын адистери катышты. Аталган борбордо Кореянын агрардык тармагындагы тажрыйбалуу окумуштуулар адистери эмгектенишет. Кореянын агрардык чөйрөдөгү жогорку технологиялар менен түшүмдүк көп бере турган өсүмдүктөрдүн түрүн өстүрүшөт. Ошондой эле бул борбордо орто жана чакан чарба жетекчилерине алдыңкы тажрыйбалар окутула тургандыгын Кореянын Кыргызстандагы элчиси Ли Вон Же белгиледи. Долбоордун негизги максаты айыл чарба адистигинин студенттерин, окумуштууларын, изилдөөчүлөрүн, фермерлерин акыркы Корея агротехнологиялары менен окутуу жана тааныштыруу, жергиликтүү калктын айыл чарба бизнесине болгон кызыгуусун жогорулатуу болуп саналат. Бүгүн 18 августта кечки саат 18:00 Бишкек Ош Токмок шаарларынын мэрлигине талапкерлерди каттоо токтойт. БШКнын маалымат кызматы билдирген маалыматка ылайык, Бишкекте учурдагы мэрдин милдетин аткаруучу Айбек Жунушалиев, Ошто учурдагы мэрдин милдетин аткаруучу Алмаз Мамбетов, ал эми Токмок шаарына жогорку кеңештин депутаты Урмат Самаев талапкер катары катталган. Азырынча аларга башка оппоненттер каттала элек, деги эле катталбай калышы дагы мүмкүн. Мындан улам алдыдагы шайлоо алдын ала чечилип калгандыгы байкалат.